Бүгүн Жалал Абадта парламенттик шайлоодо 3 айыл аймактын жана 1 шаардын тургундарына 3 бюллетень берилүүдө. Алар жогорку кеңештин депутаттарын тандоо менен бирге жергиликтүү кеңештин да депутаттарын шайлап жатышат. Кербен шаарында жалпы 10 шайлоо участкасы бар. Алардын катарындагы номер 2308 шайлоо тилкесинде да өнөктүк кызуу өтүүдө. Башка аймактарга салыштырмалуу мында добуш берүүчүлөргө 3 бюллетень берилип жатат. Башка округдагы шайлоолордон айырмаланып, бизде мектепте 3 шайлоо бирөөдө атат. Бирдиктүү партиялардын шайлоосу, анан 1 мандаттуу, ошону менен бирге эле жергиликтүү кеңештердин дагы шайлоолору өтүп атат. Тизмеге киришкен 1677, 1698 тизмеге кирген шайлоочулар бар, ошолордун баарынын маанайы жакшы. Быйыл Кербен шаарынын депутаттары бүгүн экинчи ирет шайланууда. Апрелде 28 шаардык кеңешке шайлоо өткөн. Алардын катарында Кербен шаары да бар болчу. Бирок андагы 31 депутат 4 ай бою бир пикирге келе албай, кворумдун жоктугунан таратылган. Тагыраагы депутаттар Кербен шаарына мэр шайлоо үчүн 4 жолу чогулушунан да майнап чыкпаган. БШКнын кайрылуусу менен өлкө башчы Садыр Жапаров мөөнөтүнөн мурда шайлоону ушул күнгө белгилеген. Учурда жергиликтүү кеңешке 8 партия катышууда. Депутаттар бир пикирге келе албай, жергиликтүү кеңеш тарагандан соң шаар аймагында бир топ иштер артта калган. Калаада иш жүрбөй, таштандылар алынбай тургундар нааразычылыгын билдиришкен. Мындан улам бул жолку шайлоодо өздөрүнүн кызыкчылыгын эмес, жалпы элдин көйгөйүн бийик койгон эл өкүлдөрү келсе деген пикирлер айтылууда. Койгондор койду, бирок эл тараза, эл сынчы деп коет. Эл өздөрү тараза кылып, ким жумушту аткарат, ким аткара албайт, же жөн эле ошо партиялык списокту толуктап, уруктууганы көп болуп эле коюп күлүп калган болсо, ошондойлор да кездешет. Элге мен чакырып кетет элем, ошо элге татыктуу, элибиздин экономикасын, индустриясын баардык жагынан колдоо кылып, социалдык тиричиликтерден колдоо кыла турган татыктуу жаштарды жана өзүбүздүн инсандарды шайлап алса деген ойдомун. Кербен шаарынан сырткары бүгүн жергиликтүү депутаттар Чаткал районунун Терексай айыл аймагында, Тогустуроо районунун Тогустуроо айыл өкмөтүндө жана Токтогул районунун Өзгөрүш айыл аймагында шайланууда. Аталган айыл аймактардын жергиликтүү кеңештерине шайлоо мөөнөтү эми келген. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7 канал, Жалал Абад.